Өзгөн районундагы жалпы 270 миңдей калкты 3 оорукана тейлеп жатат. Бүгүнкү күнгө чейин 40 адамдан коронавирус илдети аныкталган болсо, 100 бейтап пневмонияга чалдыккан. Деген менен райондогу жалгыз аймактык ооруканада 11 гана жасалма дем алдыруучу аппарат, 17 кычкылтек концентратору бар. Ал эми 54 миң калкты тейлеген Куршап ооруканасында 1 гана жасалма дем алдыруучу аппарат, 16 кычкылтек концентратору иштеп жатат. 40 миңдей калкты тейлеген Мырзаке ооруканасында болсо, 2 жасалма дем алдыруучу аппараты, 15 кислороддук концентратор бар. Саламаттык сактоо министрлиги акыркы 2 жумада аймактарда өпкөнүн кагынып оорусуна чалдыккандар 2 эсе көбөйгөнүн жарыялады. Албетте, жогоруда саналган медициналык аппараттар азыркы бейтаптарга араң жетип, муктаждык курч. Ушундай кырдаалга келгенде, баары бир мүмкүнчүлүгүбүз биздики бир аз болсо дагы чектелүү болуп жаткан, ошон үчүн элдин кол калышында азын-улак муктаждык бар экен. Бул көйгөйдү чечүү бүгүн дагы бир кадамга алдыга жылды. Тагыраагы жогорку кеңештин депутаты Улукбек Ормоновдун демөөрчүлүгү менен 3 ооруканага тең кычкылтек концентраторлору тапшырылды. Мындан улам дарыгерлер оор учурда жардамга келген патриотторго ыраазычылык айтышты. Ушундай биздин жердештерибиз бар экенине сыймыктан атабыз. Ыраазыбыз. Биздин жамаат, коллектив, медиктер элге жардам көрсөтүүгө дайым даярбыз. Учурда өзгөндөгү аймактык ооруканага бейтаптар толуп, орундуктар жетишсиз. Андыктан жеке демөөрчүлүк кылган жергиликтүүлөр дагы чыгууда. Райондогу белгилүү төөлөсөрдө Куршап ресторандары күндүзгө стационар катары ачылды. Борбордук мечиттин медресеси обсервацияга берилди. Мырзаке жаштар коому болсо эскилиги жетип иштен чыккан тез жардам унаасын оңдотуп тапшырышты. Адамдар көңүл ачып эс алуу үчүн гана келген бул заңгыраган имарат мындан ары күндүзгө бейтапканага айланды. Жеке ишкер өз ыктыяры менен бул жерди күндүзгө стационар кылып ачты. Мына ушундай демөөрчүлөр четки аймактардан дагы чыгууда. Четки аймак дегенибиз менен Бишкек Ош жолунда жайгашкандыгына байланыштуу бул жерге бейтаптар көп кайрылып жатыптыр. Рентгендин результаты менен если пневмония жок болсо амбулаторный лечение кылып атабыз. Бул жерде биринчи жардамды көрсөтүп атабыз сөзсүз түрдө температура ишилерге. 42 место болду, өкмөт менен сүйлөшүп алуубуздун жетишинче 12 кровати менен бекер местаны обслуживанияга бердик. Калганын өкмөт жасады. Эми эл кыйналып турганда жардам беришибиз керек да. Ресторан ээлери имаратын бошотуп кошумча жайларды түзүүгө жардам берсе, айыл өкмөттөр мындай иштеген дарыгерлердин тамак аш шарттарын түзүп беришкен. Ал эми өзгөчө кырдаалдар бөлүмү ичиндеги жабдыктар менен камсыздаган. Райондордо, айыл аймактарда каржы каатчылыгы биринчи көйгөй. Мындай кырдаалда өзгөн райондук администрациясы жеке ишкерлер менен сүйлөшүп, демөөрчү табуу жолу менен маселени чечип жатышыптыр. Жогорку кеңештин депутаты Улукбек Ормонов ушундай 3 аппарат жөнөтүп атат, жасалма дем алдыруучу. Эми бул кишинин атын айтып койгонубуз балким кээ бирки адамдар үчүн саясат болушу мүмкүн. Бирок жардам берген адамдын атын атап коюу биздин парызыбыз. Мына азыр Москва шаарынан чалышты. Бегиева Жамиля деген эже. Мына ошол эже өзгөндүк атуулдарды чогултуп, алар дагы мына 2 же 3 штук жасалма дем алдыруучу аппараттар жөнөтөбүз деп мына азыр айтышты. Анан Бишкекте жашап жаткан өзгөндүк туугандар дагы, алар дагы мына азыр акча жыйнап жасалма дем алдыруучу аппарат алганга алар дагы байланышып атышат. Эске сала кетсек, өзгөн районунда убактылуу стационар катары 500 ашык орун даярдалган. Ошондой эле базарларда, банктарда кезеке турган жарандарга түшүндүрүү иштери күчөтүлгөн. Роза Акматжан кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Өзгөн району.